Аллыкул районунда пекар машкалардын бири сол фукаралардын шаруа малларын багытын жайлоо жерлеринин жетишпөөчүлүгү болуп, фукаралар бул маселени чечүүнү сурап, жогору туруучу органдарга мурожаат этип атат. Райондагы жайлоо жерлердин бардыгы фермер кожолуктарына ажыратылып берилип, акыбай фукаралардын үй шаруа малларын багытын жер табылмай атат. Экинчи сектор Улуубак ам жанындагы көчөлөргө шебин кумарласпасын жаткызып берүү сурап мурожаат кылган. Бирок алардын көчөлөрүнө алып келинген ишпес белгисиз башчылардын буйругу менен башка жайларга алып кетилген. Sonun için hazırlı vaxtda avuk paralajının turğulları köşelerde şişpes töseb beruu boyunca müracaat kılıp devam etip atır. Ошо жылдын 9 ay devamında rayonda 16 халаттан нарестелер өлүмү жүз берген. Бул көрсөткүч өткөн жылдын сол дәврмен салыштырганда 6 жагдайга көбөйгөн. Сондай ак райондо ошо жылдын 6 айлыгында 7949 пара биринчи мәрте кеселенген. Бул көрсөткүч өткөн жылдын сол дәврмен салыштырганда 2913 Навкаска көбөйгөн. Райондагы Жайхун, Кошшап, Каллыкөл, Жаңакала, Бостан, Бескөпүр, Арзымбетком, Наурус фукаралар жыйынларында узак жайлашкан ауылдарга 10 медициналык пункттерин чөлкөмдөштүрүү үчүн контейнерлер орнотулган. Бирок алардын сырткы ремонт жумуштары акырына жеткирилмегендиги себептен халыкка толук кызмет көрсөтпөй атат.